Атыңыз ким, кайдан келдиңиз? Шоро Башат айылынан келдим. Менин атым Жусуев Кыялбек. Мен ошол столдо отурам. Стол номерин билбейм бирок. Бүгүн тойдон эмне жедиңиз? Колбаса менен гриль жедим. Бүгүн тойго эмне бердиңиз? Акам чакырды, ошон үчүн келдим. Бүгүн конвертке канча салдыңыз? Ол конверт жука, ичинде 3 жашар буга. 3 жашар бука дейт. Эми кытай, мына бүгүнкү тойго кытай коюп, Кытайдан келген бир мейман болуп таанылып калдыңыз. Мен эми кыргызча ырдап дагы суроо узатайын, кытайча ырдап жооп беришке аракет кыласыз. Жаккан болсо кол чабабыз. 2 жашка эмне бердиңиз? 强去骗你飞的飞西托。 Белекке татыктуубу? Так, Даглас ака. Мунунусун алыңыз.